Саламатсыздарбы! Көп учурда аялы, күйөөсү болуп бизнес ачышат да. И көп учурда, мисалы үчүн, көп жоопкерчилик эркектин мойнунда. Эркек аны иштетип, кадимкидей жоопкерчилик алып келатканда эле аялы келет дагы и контролдоп, жанагы жумушчуларга үнүн жоон чыгарып и кадимкидей аларга претензия коюп баштайт ушундай да. И бул жакта эмне болуп атат? Эркек баардыгын түзүп, акырындан баштаган, бирок аял келип жанагы авторитетин көрсөтүп атса, жанагы жумушчулардын баарын: «А, бул жерде эркек чечпейт экен, аял чечет экен», — деп, баардыгы аялына баш ийип, аялынан сурап калышат да. И бүт жанагы эркек түзүп келген, аракет кылган авторитетинин баары түшүп калат дагы. И аял үйүнө кетет да, жумуштарды жасапчы.